Narында көкпөрү боюнча жарым финалдык оюндар өттү. Анда 4 команда ат салышып, финалдык беттешке Алай командасы менен Акшумкар командасы суурулуп чыкты. Эми алардын бүйүр кызыткан финалдык беттеши 31 август күнү өтөт. Бул оюндар эгемендүүлүктүн 31 жылдыгын утурлай, өлкө башчысынын кубагына арналып өтүүдө. Ал эми 30 августтан тарта ат оюндарынын башка түрлөрү боюнча мелдештер башталып, финалдык беттештер 31 августка белгиленген. Президенттин кубогу Нарындын тарыхында биринчи жолу болуп атат. Мындай чоң масштабтагы мероприятие эч качан болгон эмес. Жана ошондой эле эми ат оюндарынын күлүктөрү дагы чабылат. Ат чабыш, ат чабыштан кунан чабыш жорго күлүк аламанбайбы?